Ассаламу алейкум, урматтуу Багыт ТВ каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 23-октябрь 2022-жыл. Туугандар, бүгүн багбанчылыктан бир аз алыстайбыз. Биз бүгүн Ноокат районунун Зулпуев айыл аймагынын Ак Жаба айылындабыз. Ак Жаба айылында келишкен сындуу өспүрүм чыгат экен, ошол боюнча маалымат алып беребиз. Рахман ака, ассаламу алейкум! Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Өспүрүмдү чыгарыпсыз сатууга. Өспүрүмдү. 1,5 жылдан бери балдар жок, минген адам жок эле. Турат да, караган адам жок. Ошого анан сатып берсем деп. Маалымат берсеңиз эми, бунун жашы кандай? Бул азыр 3 жашар, бизде эми кыргыздарда бышты деп коет да. Бышты. 3 жашар. Мага өзүм полторашкасына Бишкектен алып келдим мен. Өзүбүздүн Карабай, нукура, таза Карабай жылкыларынан. Кыргыз жылкысы. Кыргыз анан 1,5 жылдан бери азыр эле минилбеди. Үйрөтүлдүк. Жазда кичине бирер апта балдар келип калды талаадан. Үйрөтүп берсе, бирер апта кичине нары бери кырышып кетип калды эле, ошол бойдон дагы турат. Азыр дагы бир кичине үйрөтмүш болуп койгон эми азыр чалыш. Бир минилген экен да. Азыр эми миниш кыйыныраак болачак болду. Тишин бир көрүп коелубу? Ошого тишин так. Анеке. Болду. Тиши таза, азыр чыга элек. Көрүңүздөр, туугандар. 3 жашар бышты. Жоон жолпу, тору кашка. Үйрөтүлө элек, азыр бири бирин эле минилген бул. Охо, муну минип үйрөтүш керек экен. Бул өзүбүздүн кара байыр кыргыз жылкысы, Бишкектен келиптир, камыш кулак, туугандар. 2 жылдан бери курук отто турат экен бул. Отто турат. Бишкектен келгенден бери эле кук азыкта экен. Буну аркандап карасам кыйын дагы. Жем от таштап коюп эле балдар. Ошого Буту колу таза. Боюн өлчөп көрдүңүзбү? Болжолду кандай, канча чыгат эми? Бою ушу так 1,60 чыгып калат да. Чыгып калат. Болжолду 1,60. 1,60 чыгып калат. Эми өзүбүздүн жылкылардан да кайраттуу. Эми ким энчип болуп нартип туруп калса так. Охо, өтө курчат болгудай бул. Мынакей, туугандар, кимге жоон жолпу сындуу өспүрүм керек болуп атса, төмөндөгү номерге кайрылыңыздар. Буну караган карашам кыйын. Баасын айтабызбы эми бунун, Рахман ака? Баасын эми келиштирип сурай турган кылып. Сизди да чарчатып турган болду бул. 250 000 камы бар деп койдум эми. 250 000. Эме болуп калса сурашат эми, келишим бар да. Болжол менен 3000 доллардын тегереги, доллар менен дагы жазып коебуз. 250 000 кеми бар экен, туугандар. Жылкы кылып алат да. Баштары как сындуу. Сындуу камыш кулак. Энем караштан жалгыз эле үйдө. Караган адам жок. Ушуну менен бүгүн чыгарыш жыйынтыктайбыз, туугандар. Кимге сындуу бышты керек болгон болсо, төмөндөгү номерге кайрылыңыздар.